А, стал полон. Стал. Ат түшүрүп алайм. Чыгарып атты. Айдашы деген, Сталбек! Кулак чыгар. Ай, Жәдігер, баракет! Айда, бага бага саятов. Мынакей, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, ассаламу алейкум! Амансыздарбы, тынчсыздарбы, саяткерлер, капталуучулар! Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы Жергетал жергесинен, дүкөн бастыра бер, ушундай бир зор ат, курч, жеңил, казанга командалык оюнга чабылып, такшалып, ойнок ат сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алабыз, туугандар. Маалымат алганча каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай бир жакшы ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз. Жаныбар мынакей, өтө ойнок ат экен, ама тартканда токтобойт экен жаныбар. Маалыматын баштайлы эми, жашынан, боюнан баштайлычы. Көчтү жакшы ат экен ама. Боюнун бийиктиги 1,55 плюс. Уровень 1,55 уровень. 1,57 чыкты метр менен. 1,57 чыкты. Жашы 7 асы. Жашы 7 асы. Жазга 7 асы болду же, а? Ооба. Акчасы 170 000, бир аз жолуна коюп беребиз. Акчасы 170 000 сом. Ооба, командалык оюнга казанга түз барат өзү издеп. Казанды издейт улакталгандан кийин. Ооба. Кайсы командаларда чабылып жүргөн көбүнчө? Бул жаштык жаңы түптөлгөндө, ушу жаштыкта чабылган. Былтыры дагы өзүм сатып, кайра колго тийип калды. Кайра сатууга чыгарып атабыз. Бул негизинен өзүңүн атың болгон, а? Ооба, негизи ошо биз чабып. Жакы чапкан ушул жерде. Көк Бакыт балбан бар. Көк Алмадан Бакыт балбан да чапкан? Агилбирс. Агилбирсте ошо чапкан. Бакыт балбан дагы эмгек сиңирип койгон экен, а? Көк Алмадан, а? Ооба, видеолор, далилдер бар. Бардыгында. Видеолорун кошуп койсок дагы болот, а? Азыр ат арык, бир аз кароо керек. Таптап, мээнет кылып саткан бир адамдын аты. Кем секейин бастырып келип эле токтот эми аттычы. Ай, машалла, мынакей. Ат зор экен. Сен токтот эми, кем кыймылдатпай турасың, а мен атты айландырып, тартып, кашкабагын, буту колун жакындан тартып коелу. Атты оң жакка буруп коесуң, а? Токтото бер, бала. Мынакей, аттын кашкабагы, көкүрөк баш. Буту колу таза, а? Мына бутунда кичине тебеленген жери бар экен, бирок айыгып калыптыр, э? Мынакей, казанга түп-түз барып токтойт дедиң, э? Жер улак, ушу теке улактары жарайт. Така немегечи, торпокко кандай болуп калат? Торпокко эми болбосо керек, бир аз кичинекейдик кылат. Теке улактарга бир адам чапса болот. Теке улакка анан командалык оюнга гарантиясы бар экен да аттын, а? Кудай кааласа. Казанга түз барат. Окей, туугандар, колдон келишинче тарттык, маалыматын алдык. Эгер ушундай командалык оюнга чабылып турган, оюн көрсөткөн ат, казанга түз барган ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз, туугандар. Ат ама көчтү, жоон, мындай курч ат экен. Өзү негизи 5-5ке мындай командалык оюнга ушундай ат чабыш керек да. Жоон ат да, баягы бири-бирин ургузушат. Нечке ат болсо учуп кетет, ургузган да. Бул учпаса керек го. Өзүн учуруп жүрсө керек, муну келип сүзгөн ат өзү кайтып кетсе керек, аман жоон экен. Мынакей, туугандар, колдон келишинче тарттык. Эгер биз ала албай калган маалыматтар болсо, ээсинин номери экранда болот, ээсине чалып, байланышып, соодалашып алсаңар болот. Ат зор ат экен, ама жаныбар, машалла, көз тийбесин. Ушул жерде турган жеринде оң сол кылып тегерет койгон ат. Бияка болду, болду, жаш баланы четке албай атат окшойт. Болду, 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 жакшы эле.